Саламатсыңар жокерлер. Кыргызстан кезектеги байрактар учкучсуз учуучу аппаратын алды. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев Facebook'тагы баракчасына Акынжы деп аталган түрүнүн жанына түшкөн сүрөтүн жарыялаган. Бул маалымат Түркиянын Байкар компаниясынын Twitter баракчасында да жарыяланды. Акынжы учкучсуз дрондору эң акыркы үлгүдөгү аппарат. Анын узундугу 12 метр болсо, эки канаты менен 20 метрге жакындайт. Ал 1,5 тонна керектүү жүктү көтөрө алат. 2021 жылы Түркиянын аскер техникаларынын катарына кошулган. Коомчулук учкучсуз аппарат кыргыз куралдуу күчтөрүнүн жогорку деңгээлге чыгышына негиз болот дешет. Кыргыз элинен акча чогултуп, кыргыз армиясын күчтүү курал-жарак менен камсыз кылыш керек. Сатып алган жакшы, колдойбуз. Бирок өзүбүз жасасак да дурус. Академияга атайын конструктордук бюро ачуу учурдун талабы. Азыр техника күн сайын өнүгүп, өзгөрүп жатат. Чек арачыларды атайын мотоциклдер менен камсыз кылуу керек. Мобилдүү болушу керек. Акынжы дрондорун алгандарыңыздарга миң алкыш. Эми зарыл учурда толук колдонгонго жана максатыбызга жетишибизге жараткан насип этсин. Быйылкы жылы өлкө башчы армиянын техникалык базасына көңүл бурду. Өткөн жылы өлкө эгемендүүлүк тарыхында биринчи жолу бюджеттик акчага 40 дана брондолгон аскер техникасын сатып алган. Анда өлкө башчысы бул башка бирөөгө кол салууга даярдык эмес, өлкөбүздүн коопсуздугун сактоого даярдык деп билдирген. Ал эми өткөн жылдын декабрь айында Кыргызстанга Түркиядан байрактардын ТВ2 модели алынып, УКМКга караштуу чек ара кызматынын учкучсуз аппараттар базасы ачылган. Бул база чек араларыбызды кайтарууда Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн жер үстүндөгү күчтөрү менен аскер бөлүкчөлөрүн абадан коргоо боюнча негизги милдеттерди аткарат. Кыргыз армиясынын күжүрмөн жөндөмдүүлүгүн арттырууга, мекен коргоочулардын жашоо шарттарын жакшыртууга бардык күчүбүздү жумшап жатабыз. Ар дайым айтып келем, Кыргызстан тынчтыкты сүйгөн өлкө. Биздин куралдуу күчтөрүбүздү күчтөндүрүүгө болгон аракеттерибиз коргонууга гана багытталаарын баса белгилеп кетейин. Өлкөнүн суверендүүлүгүн, коопсуздугун жана кызыкчылыктарын коргоо аскердик техниканы жана армияны жакшыртуу зарыл. Өкмөттүн ар бир органы куралдуу күчтөр менен улуттук коргоонунун мындан ары дагы бекемделиши үчүн колдон келген аракетин көрүүсү зарыл деп белгиленген. Ал эми учкучсуз аппараттын эң акыркы моделинин алынышы Кыргыз армиясынын техникасын жакшырышына негиз болорун айтышат. Бул азыркы замандын талабы. Бесплотниктер, учкучсуз байрактар айрыкча. Ушул нерселер жакшы нерсе экен да. Ал жерде эгер меми болсо да адамдын саны өлбөйт экен, точно барып урат экен, ушундай байрактардан биз көбүрөөк алышыбыз керек экен. Чем самолет алып, же вертолет алгандан көрө, ондан көрө 10-15 байрактар алып койсо, биздин Кыргыз армиясына ошол нерсе күчтүүрөөк болгудай. Анан кийин винтовкаларды алышыбыз керек. Снайперский винтовкаларды алып туруп, баягында ошо мергендерди учетко алып, баягында учуусуз аппараттардан алыш керек. Вертолет алып туруп, ошо вертолетко да эме летчик таппастан жүрбөйбү? Президент Садыр Жапаров былтыр күзүндө Кыргызстан бир жылда аскердик техникасын жаңыртууга жана оңдоого баш аягы $100 миллион бөлгөнүн, Орусия менен Түркиядан дрондор алынып жатканын билдирген. Ошондой эле 2022 жылы аскер техникалары инвентаризация болорун да айткан. Исак Туратбеков, Бектур Мойдонов, Ош ТВ.